Сооротуучу Кудай, 27-октябрь. Балдарыбыз үчүн сыйынганда, Кудайдан көбүнчө эмне сурайбыз? Балдарым эч нерседен кем болбосун, балдарыма ден соолук бер деп сыйынабыз. Дасторконунан нан үзүлбөсүн, жакшы адам менен үй бүлө курсун, жакшы окуу жайда окусун, билимдүү болсун. Балдарыбыз үчүн болгон ушундай сыйынуулар Кудайдын алдына биринин артынан бири кетип жатат. Баардыгы чын жүрөктөн чыгат, албетте. Анткени ар бир ата эне балдары үчүн чын жүрөктөн сыйынат. Көп угулган сыйынуулар болот. Бирок бир абдан сонун сыйынууну жакында угуп калдым. Ал мындай сыйынуу экен: Кудайым, балдарым сенин колуңда болушсун. Барчылык болобу, жокчулук болобу, үй бүлө курабы же курбайбы, эң негизгиси алар сенин ичиңде бактылуу болушсун. Мага бул сыйынуу абдан жакты. Мен да ушундай сыйынуу менен Кудайга балдарымды тапшырып тургум келип калды. Кудайым, балдарым сенин колуңда болсун. Суранаарым, алар сенден келген бактылуулукка ээ болушсун. Анткени Кудайдан келген бактылуулук эч качан өтүп кетпейт. Ал бактылуулук жашоодо керектүүнүн баарын дагы өзүнө камтыйт.